Дүйнөнүн жарык болгону бекер, жүрөгүң карарып турса. Баардык кайф рахаттардын бардыгы бир тыйын, бир жолу тырмакчалык апаңды капа кылып, кайгыртып алсаң, бардыгы бекер. Чындыгында, Аллахтан кийин эң күчтүү урматтап, сыйлашка татыктуу бул апабыз, кызматын кылып, дубанын ала турган апабыз. Кээ бирөөлөр девушкасына, көчөдөгүлөргө кылганчалык мамилесин апасына кыла элек адебет. Апасына сөгүнгөнбү — сөгүнгөн, урушканбы — урушкан, а девушкасына сонун мамиле кылат, күнүнө 20 жолу жазат, апасына жарым саат отуруп сүйлөшө албайт. Айтайын дегеним, ойлонуш керек. Эртең ушул свет өчүп калбасын да. Ушул свет өчүп кала турган болсо, ал караңгылыктан өзүңдү таппай каласың. Ишенип кой, таппай каласың. Апа деген чырак өчпөсүн.